Ассаламу алейкум, урматтуу Москвалардын катталуучулары. Амансыздар туугандар. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Иштериңиздер болуп атабы? Чарчабай суук күндө иштеп атасыздарбы? Мен өзүмдүн жеке баракчама өтө көптөгөн стройкада иштеп, акчасын ала албай калган кыргыз боордоштор өтө көбү кайрылып жазышты, чалышты. 7 ай болду, 8 ай болду. Башка жактан алдандым эле. Анан таксырлар алдабаса керек деп бир жака бардым эле. Ошол жактан да мына 2 айдан бери акчам ала албай атам. Же болбосо башка жактан иштеп жүрүп, анан бир намаз окуган адамдарга ишенип, аякта жумуш жакшы болуп, аяка бардым эле, андай болду эле, мындай болду эле. Азыр мына акчабызды ала албай атабыз. Эмне кылалык? Наркы беркиге кайрылдык. Акчабызды алып бере турган бир мындай партириот балдар жок болуп атат. Ортого салдык элек, аларга да мындай ына көнүшпөдү, акчабызды беришпеди, ала албай жүрөбүз деп көбү кайрылып мага жазып атат. Өтө көп болуп кетти ачыгын айткандачы. Ошого мен бир кайрылуу кылып коеюн дедим туугандар. Ал бирөөнүн акчасы менен эч качанда байып бириңер эки болбойт ачыгын айткандачы. Элдин акчасы, элдин бир мээнети менен табылган нерсе бирөөнүн нерсеси бирөөгө буйрубайт туугандар. Ойлоңгула туугандар. Ортого түшүп жеген акчаңар жетпей атабы силерге? Ушунча жедиңер болду да эми. Байкуштар алар деле жыргаганынан силерге иштеп берейин деп келген жери жок да, биринчиден айткандачы. Туугандар, өзүбүз дагы бир карап көрөлүк да туугандар. Ушунча жылдан бери иштейбиз Москвада, көптөн бери жүрөбүз, же болбосо жакында келсек дагы тууган уруктар, дос туугандар бар да, по-любомчу. Ошордон суралы, каякта иштейин, эмне кылайын депчи. Бир-эки күн халтурага барып эле ошонун ары наркы берки илешип ошол жака иштеп калып, бир-эки күн акчасын берсе, кийин бербей наркы берки болгондо деле мындай сразу чыгып кетишиңиздер керек да. Москванын системасы ошондой да негизичи. Москванын системасы ошондой. Алданып калбаңыздар, анан баардыгы бүткөндөн кийин анан эмне кылалык, каяка кайрылалык, ошо наркы берки баягы кылдык, чоту алар дагы алып бере албай атат. Силерге баягы кылалык, кайрылуу жасайлык, же болбосо силер тарткыла деп көбүңөр жазатасыңар да. Эми биз андай нерсе кыла албайбыз туугандар. Мен жеке бир журналист эмесмин, же бир ак үйдө менин бир тууганым иштебейт деген эле, мен простой жөн эле бир адаммын. Ошого бир орду бар адамдарга кайрылыңыздар, ачыгы да. Көбүңөр жазатасыңар, мындай кылсак кандай болот, мисалы кандай эми чорныйга кирип калдык, кандай киребиз деген темалардан көп болуп атат да. Андай нерсени биз чече албайбыз. Ошо авиа билет саткан жерлерге барып текшертесиздер, же болбосо бияктагы туугандарга жөнөтсөңүздөр, биякта текшерип берчү балдар бар, текшерип берет. Ошондой туугандар. Көп нерселерге жооп бере албай калсак кечирим сурайм. Ошол туугандар, аманда туруңуздар, абайлаңыздар. Иштеген келгенден кийин бир официалдуу түрдө бир жерде иштеңиздер. Андай шылбымдарга алданып калбаңыздар. Анда алданып бүткөндөн кийин биз колубуздан эч нерсе келбейт туугандар. Бир жерде бир орду бар, же бир серьезный бир губернатор бир нерсе эмеспиз да, биз жөн эле бир байкуш адамдарбыз. Эч нерсени чече албайбыз биз. Ошондой. Өзүңүздөр сак болуңуздар туугандар, бир мындай акча бере турган жерде иштеңиздер. Жакшы иштер көп го туурабы, официалдуу түрдө иштегендерчи. Ошол жерде иштеңиздер. Келип эле стройкага чыгасыздар, анан кийин стройкада акчаны бербей коет көп жерде. Өзүмдө деле ошондой случай болгон, иштегенмин. Акчамды ала албай койгонмун, нарака берага басканмын. Мен дагы силерге ошо бир жерде иштеп, акчабызды берип, башка жактан иштесеңер ошол жерден беребиз, полный деп эле аякка барып иштеп. Аяктан ошондой кылып 3-4 ай акчам ала албай калган учурлар көп болгон менде 2018-2019чу. Ошондон кийин мен стройкада иштебес болгом, ачыгын айтканда. Ошондой да туугандар. Стройкадан алданбаган адам болбосо керек. Өзүңүздү талдап, байкап, анан бир жерге иштеңиздер. Анан баардыгы бүткөндөн кийин кандай кылалык дегениңер жакшы эмес. Биз колубуздан эч нерсе келбейт туугандар. Ошол дагы документация боюнча дагы бир нерсе айта кетейин. Эгер кирди чыкты кылам десеңиздер, могу байкелерге кайрылыңыздар. Өздөрү без пересадка ошол Казакстанга алып кирип алып чыгат. Анан биякта жазгандар болот комментарияда, силер ошону тесиздер, анан кийин баргандан кийин нарака берага кылат деп.
ошо биздин могу койгон номерлерде барып сиздер анан жазыңыздар. Анан башкалар да барып келип анан кийин ушундай сиздер ушундай системаңар, анан мындай десиздер, наркы беркичтесиздер, алар наркы берип кылат депчи. Андай дебеңиздер. Сиздер барыңыздар. Эгер биз койгон номерлерде ошондой случай болсо айткыла. Мен өзүм жеке номерлеримди коюп койгом бияка жанама боюнча депчи. Ошол жака жазгыла, ушундай номер койдуң эле сен. Сага ишенип биз бардык, ошондой болду деп. Анан жолго чыкканда регистрация базада барбы жокпу, наркы беркилерин полный текшерип берүү акысыз. Анан өзүнчө скидкалардан каралган. Ошол туугандар аманда туруңуздар, абайлаңыздар, алданып калбаңыздар, ошол эле тынч болуңуздар. Видео пайдалуу, Кудай кааласа наркы беркиге таратып коюңуздар. Сак саламатта болуңуздар.